Ислам динин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам беш нерсени, ислам дининин түркүгү, мунун бирин да таштаса болбой турган: иман, намаз, орозо, зекет, ажылык. Мунун ичинен карап көрө турган болсок, ыймандуу адам үчүн эң зарылы беш маал намаз. Себеби ажылык өмүрүндө бир жолу, ал дагы мүмкүнчүлүгү барларга, ден соолугу барларга, жол ачык болсо, шарт болсо, аял киши болсо, күйөөсүнө да каражаты болуш керек. Ошондой өмүрүндө бир жолу. Зекет байларга, анан өмүрүндө жылына бир жолу. Орозо ден соолугу барларга, анан жылына бир жолу. Бирок намаз аял, эркек, ден соолугу бар, жок, бай, кедей, сапарда, үйдө, кайсыл абалда болсо, күнүнө беш маал. Ар бир мусулманга милдет болгон ошол. Өзү бешөө деп айтабыз го, бул кандай эле даватта дагы беш амал деп айтылат го. Бул беш амал бирөөсү айда бир жолу кылына турган амал да, 3 күнгө чыгуу. Бирөөсү жумасына бир жолу кылынат, 2,5 саат баягы эмне кылуу, гашт. Бул өзү негизи беш амал эмес, негизи машвара менен эле 2,5 саат берүү, кыскартып эле айтканда. Исламда күнүмдүк жасала турган нерсе ыймандуу адам үчүн бул беш маал намаз. Беш маал намазды калтырбай өз убагында окуганга жеткен сооп жок да. Пайгамбарыбыздан сурады: «Айтыңызчы, эми амалдар көп, Куран окуса да сооп болот, субханалла десе да сооп болот, бирөөгө жардам берсе, эң сооптордун эң улуусу, Аллахка эң жакканы кайсыл?» дегенде айтты: «Өз убагында намаз окуган». Намаз окуган ошондо өз убагында. Кичине кечиктирсеңиз, намаз кыйын боло баштайт, кечиктирген сайын оор боло баштайт намаз. Намазды өз убагында окуганга жеткен сооп жок да. Бир намазды өз убагында окубай, ордуна 100 мечит курса дагы, ошол намазды өз убагында окуган сообуна жетпейт да, өз убагында окулган намаз. Экинчи суроо берди, айтты, ыйман тууралуу. Мына ушул нерселерге мусулман шектенбей, анан акылына салбай, ыймандын орду өзү мына жер да, бул жер эмес. Ыймандын ордун мээге кылып алсак, анда мээбиз кээ бир нерселерди кабыл ала албайт да. Эми өлгөндөн кийин кайра тирилүү, ушул кызык эле. Ушул мээге коюп койсокчу, өзүнчө ойлой берип, мына адам өлдү дейт, көмдүк, чирийт, жылдар өткөндөн соң, дагы жылдар өткөндөн соң жок болуп кетет. Эми ошо кантип тирилер экен деп мээ эмне кылат? Ойлоно баштайт да, ишенген ордуначы. Ошого көптөгөн адамдар, мээси менен көп ойлонгон адамдар ишене албайт. Ыймандын орду жүрөк да. Тил менен айтып, дил менен тастыкташ керек. Биринчиси, ыйман келтирүүбүз милдет болгон нерсе Аллах Тааланын барлыгына, бирлигине, Аллах Тааланын жалгыздыгына, Аллах Тааланын кудуретине, сыфаттарына шексиз, далилсиз ыйман келтирүү. Аллах Таала бир адамды дейт, тоодун үстүндө, талаада жалгыз жаратса, апасы төрөп эле өлүп калса, аны айбандар чоңойтсо, анан бир дагы окуй турган, уга турган, бир илим ала турган шарт болбосо, 70-80 жыл жашап өлсө, кыямат күнү Аллах ошол адамдан да сурайт ыйман тууралуу. Сен өзүңдү таанып, асман жерди карап, Аллахтын жалгыздыгына жетишиң керек болчу да. Эми биз го, Аллахка шүгүр, сурайлы десек алымдар бар, окуйлу десек китептер бар, угуп, көрүп, ата бабаларыбыз айтып келип атат. Ошон үчүн ыйман жүрөктө туура жана бекем болуусу бизге парыз да. Ушундай парыз кечирилгис парыз. Ыйман бул кечирилгис парыз да.